Салам көрүүчү. 2022 жылдын декабрь айында Сокол медиа агенттиги Талас облусунда Кара Бура районуна барган. Анда Сейматбек Ибраимов аттуу жаран 3 баланы жалгыз багып жаткандыгы тууралуу, анын тагдыры, анын бүгүнкү күндөгү абалын биз сиздерге чагылдырып бергенбиз. Мындан сырткары жергиликтүү бийликке Сейматбек мырзанын бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу булактар кылганбыз. Куран жатташ керекпи? Ооба. Куран жатташ керек. Анан милиция болосуңбу сен? Жана дагы алар жардамга сөзсүз түрдө кол суна тургандыгын, анын маселелерин чечип бере тургандыгын убадалаган. Барбайм десең да мен жана квартираны барып чек-четип эме кылып жазайм. И сени ошол жерге апарып туруп, вот именно мен видео менен тарттырып туруп силерге жөнөтөм. Убадаларына туруп, бүгүнкү күндө Сейматбек мырзага тийиштүү шарттар менен батирге киргизишти. Жана дагы жакын карада анын жер маселеси да чечиле тургандыгын айтып жатышат. Жаңы жылдан кийин чечип бергенге аракет кылабыз дегендей маселени айткан да. Квартирасы жашай турган шартка келбей турган болгондуктан биз Сейматбекке бир туугандарына кайрылып, ушу башка квартирага көчүрүүгө аракет жасадык. Бирок Сейматбек болбой 1 жыл чамасында эч кандай квартирага барбайм деп аракет жасап жатты. Бирок ага карабастан биз бир квартира таптык дагы айыл өкмөткө кайрылып, айыл өкмөттөр 20 000 сом өлчөмүндө акча бөлүнүп берилди. Ал акча менен биз бүгүнкү күндө ошол квартираны оңдоо түзөө иштерин жүргүздүк. Ойнап отуруңбу? Курчакпы? Атың ким? Я. Нар үй жылуубу? Телефон сонуңго? Курчак кылып отуруңбу? Үй жылуу экен, аябай. Так. Обогреватель бар. Кухнязы. Окей. Жакшы печкасы бар. Печкасы жылуу. 2 бөлмөлүү терезеси менен 3, верандасы менен 4 бөлмө. Жогоруда өзүңүздөр көргөндөй кичинекей наристелердин сүйүнүшүндө чек жок. Сейматбек мырза дагы тийиштүү тараптарга, жардамга кол сунган жактарга ыраазычылыгын айтып жатат. Администрация аркылыктыларга ким жардам берген болсо, баягы оң колуң менен берген садаканы сол колуң билбесин дегенде чын айтсам, мен ушул жерде ким жардам берди, кандай кылды билбейм, бирок өкмөт тарабынан жардам болду. Ачык айткандачы. Анан баары жалпы жонунан эле баарыңыздарга Алла ыраазы болсун деп атам да. Алла ыраазы болсун. Анан баягы батир болсо дагы кичине балдарым азыр жанымда, маңдайымда жарым жашоодо дегенде эл катары кичине кошулган. Анан күн жылып парк болсо, Кудай өзү участоктора берилсе, анан тамдарды кылса баштайбыз. Анан өз рибу. Анан ушу өзүмдүн жеке чоюмда келечекте мындан аркысына жетим жесирлерге жардам берсе. Сокол медиа агенттиги ушул сыяктуу жарандарда маселеси барлардын бардыгын бизге кайрылууну чакырат. Биз сиздерге ар бириңиздердин кайрылууңуздарга жоопкерчиликтүү мамиле менен карап, тийиштүү тараптарга үнүңүздөрдү жеткиребиз. Маселенин оң жагына чечилүүсүнө көмөктөшөбүз.